РСК Банк 25 жылдан бери туруктуу жана дурус өсүп жаткан финансылык көрсөткүчтөргө ээ болуп келе жатат. Банктын 100% акциясы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө таандык, ал эми киреше өлкөнүн бюджетине багытталат. Бул жылдар аралыгында РСК Банк тез өнүгүп, андан да ишенимдүү жана туруктуу болуп калууда. Алып карасак, банктын уставдык капиталы 2 миллиард 885 миллион сомго көбөйүп, 5 миллиард 400 миллион сомду түзүүдө. РСК Банктын жалпы активдери 33 миллиард 975 миллион сомду түздү. Депозиттик базада да мыкты өсүш байкалып, 23 миллиард 253 миллион сомго жеткен. Кредиттөө. РСК Банктын кредит портфели 2021-жылы 18 миллиард 124 миллион сомго жетти. 2021-жылы 9 миллиард 739 миллион суммасына 9464 кредит берилген. Айыл чарбасын каржылоо тогуз мамлекеттик программасы аткарылып, 2 миллиард 300 миллион суммасына 3873 кредит берилген. Аймактарда бизнес чөйрөнүн активдүүлүгүн жогорулатуу жана ишкердикти колдоо максатында жеңилдетилген кредиттик продуктулар ишке ашырылды: «Береке», «Чарба», «Киреше», «Кепилдик», «Багыт». Банк өзүнүн кардарларына ар тараптуу колдоо көрсөтүп жатат. Баткен облусунун жабыр тарткан тургундарына жардам көрсөтүү үчүн РСК Банк 2 284 721 сом жөнөттү. Ошондой эле кардарлардын карыздарынын 2 миллион сомдон ашуун суммасын кечти. Банктын продуктулары. РСК 24 мобилдүү банкинг. Бул бир аптадагы 7 күндө, күнү түнү 24 саат онлайн режиминде 500дөн ашуун төлөмдөрдү жана кызмат акыларга төлөө ыңгайы. РСК 24 өз телефонуңуздагы банктык тейлөө кызматтары. РСК Банк Кыргыз Республикасынын Санариптик өнүктүрүү министрлиги менен биргеликте Түндүк мамлекеттик электрондук кызмат көрсөтүүлөр порталы аркылуу документтерди аралыктан чогултуу ишин колго алды. Мындан ары банк финансылык кызматтарды көрсөтүүдө Face ID системасы аркылуу кардар үчүн баардык керектүү маалыматтарды чогулта алат. РСК Банк Кыргызстанда биринчи жолу Кыргыз Республикасынын Экономика жана финансы министрлигине караштуу мамлекеттик салык кызматы менен бирге бүт өлкө боюнча соода тейлөө ишканаларында ККМ онлайн функциясы бар ПОС терминалдарды акысыз орноткон долбоорду ишке ашыра баштады. РСК Банк бул 1400 кызматкер жана 10 000ден ашуун алардын үй бүлө мүчөлөрү. РСК Банк — келечекке ишеним. РСК Банк — кеңири мүмкүнчүлүктөр.